Бир штук лабубу үчүн адамдар магазиндин алдында бир күн алдын очередьте туруп алып, бири биримен төбелесип жатыр. Лабубу — бүкүл әлемді жаулап алған ойыншық. Соңғы бір аптаның ішінде барлығыңыз лабубуды толықтай зерттеуімді сұрадыңыздар. Әсіресе біреулер мені лабубумен ойнамасын деп айтқаннан кейін. Так, шынымен лабубудың ішінде жын бар ма, әлде камера бар ма, или болмаса чип бар ма? Мүмкін, түнде тірілетін шығар, а? Басында «Ойбай, лабубуды жақсы көрем» деп адамдар шулап жүрсе, енді сол сатып алған лабубуларын жыртып көріп, ішінде камера бар деп айтып жатыр. Түнде тіріледі екен деген де әртүрлі өсек тарап кетті. Лабубу ғой, мейлі, ал лафуфу деген не? Қандай ақымақ бір штук лабубуды 80 миллион теңгеге сатып алып жүр? Ну, давайте шындықтың көзін ашайық. И сіздер үшін өзімнің редкий лабубуымды құрбан еттім. Ішінде камера бар ма, жоқ па деп жыртып тексеріп көрдім. Уже түсіндіңіздер, иә? Ютубқа жаңа ролик салдым. Онда лабубу жайлы бар шындықты зерттеп шықтым. Видеоны көру үшін Ютубқа кіріп, «Диана Кю» деп жазсаңыздар болды, алдыңыздан өзі шыға келеді. Ютуб каналым мен Диананың қызықтарына жазылып алуды ұмытпаңыздар. Мақұл.